Ассалому алейкум, урматтуу момун мусулман бир туугандар! Биз, «Өмүр дара» кайрымдуулук уюму, мынакей, Бишкектеги өкүлдөр бүгүн Канттагы муктаж дагы бир тууганыбыздын үйүнө келдик. Көрдүк жашоо шартын. Азыркы бул квартирада свет дагы жок, муздак, эч мындай жылыткыч нерселер дагы жок экен. Ошон үчүн аябай оор, кыйынчылык акыбалда экен. Мынакей, эженин өзү менен дагы сурап, азыр кандай, эмнеге муктаждык экенин да билели. Эже, биз, «Өмүр дара» кайрымдуулук уюму, Москвада өкүлдөрүбүз, азыраак болсо да жардам берип жиберет эле, сиздерге жеткирип келип калдык. Кандай кыйынчылыктар бар, кандай жардамдар керек, өзүңүздөр жөнүндө айтып берсеңиз. Бул жерде азыр тогузбуз: үч уул, төрт кыз, анан күйөөм, мен. Канча жыл болду келгениңиздерге? Көп болду, 14 жыл болду. Эмне жумуш кыласыздар бул жакта? Бул жакта бирөөнүн тоогун багып иштейт күйөөм, биз үйдө элебиз, ошо. Балдарыңыз канча жашта, чоңу, эң кичинеси? Чоңу 22, кичинекейи 1,5 жаш. Жети балаңыз бар, Жети балам. Азыр мектепте канчасы окуп атат? Мектепте төртөө окуйт, төртөө окуйт, экөө окууну бүткөн. Экинчи балам жумушта, а бул үйдө. Жолдошуңуз барбы? Жолдошум бар, ол жумушта. Бул жерде даже свет да жок экен да, ошондо шарты жоктур жашаганга негизи. Светти улай беребиз дейт, улай элек. Биз могу ушу квартира суук болгон үчүн эки бөлүнүп жашап атабыз. Азыр кичинекей балдарым башка комнатада, биз болсо ушул жерге келип, кайра эме кылып, кайра жылууга барып, ошол жакта жумуштабыз. Квартирага канча төлөйсүздөр? Могу ушул жерге 4000 төлөйбүз. Буюрса дагы биз YouTube каналыбызга чыгаргандан кийин жакшы адамдар көп, эже, жардам беребиз деп кайрылышат. Өзүңүздөрдүн түз байланыш номерлерин баарын беребиз, байланыштырабыз, келип жардам беришет. Кандай муктаждык, жардамдар керек болуп атса, мынакей, биздин канал аркылуу дагы элге кайрылсаңыз болот. Элдер жардам беришет. Азыр, кудайга шүгүр, жардам беребиз деген жакшы адамдар көп. Сиздерди мына көрбөй, билбей аткан үчүн билбейт. Мына биз угуп, сурап келели. Аз да болсо биздин Москвадагы «Өмүр дара» кайрымдуулук уюмунун жалпы жамаатынан азыраак болсо да, мынакей, жардам ушул аз болсо да сиздерге жардам болсун. Буюрса дагы көрүп, жакшы адамдар жардам берет деген үмүттөбүз. Урматтуу бир туугандар, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, бул эжелерибиз аябай кыйынчылык учурда жашап атыптыр. Муздак бул жер деген аябай, балдары деле ооруп калат. Комната муздак, свети жок, шарты такыр жок экен. Жардам беребиз деген бир туугандар болсо, биз аркылуу байланышып, бүт өзүлөрүнүн номерлери, карта номерлери YouTube каналыбыздын ушу астында, видеонун астында болот. Сиздерге түз байланыштырабыз, келип өзүңүздөрдүн колуңуздардан келген жардамыңыздарды берсеңиздер болот. «Өмүр дарагына», кайрымдуулук уюмдарына чоң рахмат, силерге ыраазыбыз, ушундай келип биздин эмебизди көрүп. Биздин кайрымдуулук уюмдун жамаатына да ыраазычылык билдирип атат эжебиз. Баарыңыздарга рахмат, Алла ыраазы болсун. Ар бир салым бир туугандарга Аллахым көп эселеп берген болсун. Мынакей, сиздердин дагы ушул кыйынчылык күндөрүңүздөр артта калат. Балдарыңыздар кичинекей экен азыр, буюрса чоңоюшуп, сиздер дагы жакшы жашоого жетесиздер, кыйынчылыктардын баардыгы артта калат.